Бисмиллахиррахманиррахим. Үй башталды. Эме, бул үйдүн ушул ачкычын бересиңер да, туурабы? Ооба, иншалла. Мындайбы? Кааласа. Ким эле, неме, Айбек, а? Айбек, ушул азамат уюштуруп, мына Бакыт Калган жамаат бар Бишкекте. Өкүл болуп келди. Каныбек бизди ташып жүрөт, Аллахым ыраазы болсун. Бишкекте чоң жамаат бар. Мен эсимде ысымдары барларын атайын: Жумаш, Улук, дагы кимдер берди? Калай, Калай. Улан, Канжар ажы, Сиражин ажы. Жолборс ким? Канжар ажы, Сиражин ажы. Санжар ажы, иши кылып бүт баардык, альхамдулилля. Сираждин ажы. Мен айтайын дегеним, сүйүктүү бир тууган, азыр биз бир мыкты иш жасаган атабыз. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам: «Ким бир муктаж инсанга үй салып бере турган болсо, анда ошол үй салып бергендерге Аллах өзү бейиштен үй салып берет», — деген. Эгерде бейиштен үйлүү болгуңар келсе, анда азыр могул тартып аткандар балким Ютубка, балким Фейсбукка жарыялайт болушуңар керек, чыгарып койгула. Эмнени айтмакчымын: кимиңердин телефон номериңер бар? Айбек. Баягы акча которо турган кимиңер бар? Айбек, жок, мага айткыла азыр. 0708. 0708. 85. 85. 08. 08. 09. 09. Мына ушул номерге дүйнөнүн кайсыл бурчунан болбосун акча которсоңор, ушул номерге түшөт. Биз силердин акчаңарды үнөмдөө менен ушул үй жана ушундай үйлөрдүн далайын салып бергенге жетишебиз, иншалла. Мен өзүм кепилдик берем, иншалла. Дүйнө жүзүнөн шымаланым, иншалла. Мына баштадык биз ишти. Мусулман мусулмандын бир тууганы. Биз өзүбүздүн бир туугандыгыбызды баягы кооз сүйлөп эле, тил учунда эле айтып койбостон, моминтип иш жүзүнө өттүк, иншалла. Баштадык. Анда мен дүйнө жүзүндөгү мусулмандарды ушундайга чакырат элем. Айтылды номер, ошол номерде жазылат. Мисалы, силерде анда чамдагыла, кеч калып калбагыла. Бейиштен үйлүү болгуңар келсе, бүгүндөн, азыр уккандан баштап кеч калбагыла. Буюрса, бул үйдүн тоюн, баягы ачылыш аземиндеги тоюна келебиз, иншалла. Анда баштадык. Бисмиллахи рахмани рахим. Бисмиллахи рахмани рахим. Машаллах, Аллах таалам бекем кылсын, куттуу берекелүү кылсын. Бисмиллах. Машаллах. Иш кылып эле жүргөн элем, кичине окшойт. Бисмилля. Болду, иншалла. Аллах таалам ыраазы болсун. Амин. Я Рабби. Өзүңдүн ыраазычылыгыңды алуу максатта. Мээримиңе чөмүлүү максатта. Атайын ошол ким эле үйдүн ээси бул жерде? Бакбек агабызга үй салып берем деген ушул мыкты эр азаматтарыбызга Аллахым өзүң жакшылык бергин. Шуларды тапкан, баккан ата энелерине Аллах таалам өзүң жакшылык бергин, я Рабби. Ушул Бактыкебизге салып, үй салып берем деп аткандарга Аллахым жана салып берем дегендерге бейишиңден өзүң мээримиң менен үй салгын, я Рабби. Аллах.